Адам баласынын кайсы убактында жанын ала турган болгон учурда анын тили байланып калат. Тил сүйлөбөйт. Ушундай кыйын сүйлөгөн тил сөздөн калат. Дагы бериде жан чыккынча канча иштер болот. Ядхулу алайхи хамсата амлак. Ар бир инсан жан берерде беш периште кирет. Кезектешип ошол жан берген адамдын астына киришет. Биринчиси кирет дагы: «Аллах субханала таала мени бул жашоодо сенин рызкыңа өкүл кылган. Мен сенин рызкыңды кайдан болсо жеткирип берип турганмын. Сенин рызкың эч бир калган эмес, баарын берип турганмын. Бүгүнкү күндө жер жүзүнү карадым, издедим. Ушул пенденин бир күнбатыштан күнчыгышка чейин издедим. Ушул пенденин бир кичинекей рызкысы бар бекен, калды бекен же калбады бекен деп. Мен таппадым. Мин ризкика, сенин рызкың калбаптыр. Лугматан бир тиштен, бир жутумда лугмаң, рызкың бүтүптүр. Таппай сенин астыңа келдим. Сенин рызкың түгөдү», — деп кабар берет. Экинчи париште кирет. Ал да: «Алланын саламы болсун, эй Алланын кулу! Алла мени муаккал кылды сенин иччилигиңе, суудан башка нерседен иччилик рызкыңа мени өкүл кылган эле. Мен жер жүзүнү баардыгыны күн батыштан күн чыгышка карадым, эчтеке таппадым. Сенде бир курт жутушам суюктук ичимдик рызкың калбаптыр. Таппай сенин алдыңа келдим, айтып коеюн», — дейт экен да. Анан пандаге эскертет да, менде дагы бир ан рызкым бар бекен деп үмүттө боло берет экен. Үчүнчү периште келет экен. Ал да: «Ассаламу алейка я Абдаллах», — деп салам берип: «Ана муаккалун би акдамика. Мен өкүл эдем сен бул жашооңдо сенин ар бир баскан кадамыңдын калтырбай бастырып, ар бир кадамыңды бастым. Бүгүнкү күндө күн чыгыштан күн батышка издедим, сен эч жерге башка кадам кое турган рызкың, насибаң калбаптыр», — деп ал да коштошот. Андан кийин төртүнчү периште кирет. «Ассаламу алейка я Абдаллах. Эй Алланын кулу, Алланын саламы болсун сага. Мен сенин напас, дем алышлыгыңа мен өкүл эдем. Талап кылдым күн чыгыштан күн батышка, сенин бир дем алышта башка жерде рызкың калбаптыр. Акыры бүттү ушул рызкың. Башка сенин напас ала турган, дем ала турган демиң да калбаптыр», — дейт экен. «Андан таппай кирдим сенин алдыңа», — дейт экен. Бешинчи периште кирет дагы: якулу: «Ассаламу алейка я Абдаллах. Алланын саламы болсун, эй Алланын кулу. Мен сенин өмүрүңө мен өкүл эдем. Издеп чыктым күн батыштан күн чыгышка чейин, башка жерде сенин өмүрүң калбаптыр, өмүрүң бүтүптүр. Таппай туруп сен келдим», — дейт экен. Деп беш периште өздөрүнүн жашоодогу өкүл болгон, мубаккил болгон амалдарыны текшерип көрүп, эчтеке калбагандан кийин келип пендеге айтат экен. Пенде угуп турат. Биз укпайбыз, бирок пенде угуп турат. Пенде айтайын десе, тили байланган. Анан кийин ал бешинчиден кийин, ала кеткенден кийин кироман котибин, эки периште биздин эки ийинибизде жатат. Оң жагы дагы соопту, сол жагы дагы жазган кылган күнөөлөрүбүздү. Алар да кирет экен, айтат экен: «Ассаламу алейка я Абдаллах. Эй Алланын кулу, Алланын саламдары болсун. Инна муаккилан, биз экөөбүз тең сага өкүл болгонбуз сенин жакшылык, жамандыгыңа. Сен жасаган жакшылык, жамандык амалдарыңа жазуучу болуп, өкүл болгонбуз. Биз бүгүн жер жүзүнү күн батыштан күн чыгышка чейин карап чыктык. Эч бир жерден сен энди жакшы кыла турган амалың да калбаптыр, күнөө кыла турган да амалың жок», — деп алар да коштошот. Кийин бир баракчаны көрсөтөт экен баягы кишиге. Ал баракча капкара, капкара бир баракчаны көрсөтөт экен. Ошол күнөө сооп жазчу баракчанын акыркы барагын көрсөтөт экен. Капкара, мындан биягына буга эчтеке жазылбайт, мына бүттү дейт экен. Эй, адам баласы, мана энди баракчаны өзүң көрдүң, көрүп алгын, капкара. Мындан биягына энди эчтеке сага жазыла турган убак калбады, күнөө, сооп деген жазышка орун калбады дейт экен. Ушул баракчаны көргөндө адам баласынын пешенесинен тер чыгат экен, топчудай майда майда тер чыгат экен, терлейт экен. Билет экен, бүтүптүр менин өмүрүм деп, бүттүм, мага энди мындан буягы жашоо жок экен деп, ошону көргөн, акыркы баракчасын көргөндө терлейт экен. Ошол убактында ошол баракчаны карай албай карасаңар, оң жагына, сол жагына башын буруп карайт экен корккондуктан. Ошол баракчаны окугандан, карап көргөндөн коркуп, өмүрүн түгөгөнүн билип, ошон терлейт экен. Андан кийин өлүм периштеси кирет, Азроил, өлүм периштеси кирет. Өлүм периштесинин эки жагында эки периште: оң жагында бактылуулуктун периштеси. Ким бактылуу, имандуу болсо, рухуну ошонун колуна берет. Сол жагында кара кийимчен, бактысыз, кудай сактасын, күнөөкөр адамдын периштеси ошонун жанын алып кетиштикке даяр турат экен. Урматтуу туугандар, мана өлүмдү баардыгыбыз ишенебиз, билебиз. Өлүм хак, өлүм хак, көрүп турабыз, бизге чоң үлгү. Энди бир жерде, бул жерде жан алгандан кийин ошол рух апарып кабырга койгуча, ошол жаңы кайсы периштенин колунда болсо, ошол короосунда бирге болот экен, карап жүрөт экен, бирге алып жүрөт ошол рухту. Бир учурда жан алгандан кийин адамдардын кыйкырган үндөрү чыгып калат, ыйлашышаттар да, ай, атам эле, тууганым эле, тууганым деп бакырыша береттер. Ушул учурда жанагы периште неме дейт экен? Бул кандай үндөр дейт экен, бул кандай үн, мындай бакырышаттыр булар? Мен бул пенделердин бул убакка чейин бир адамдын да өмүрүнү өз убактынан эрте алган жокмун, эч бир пенденин өмүрүнү мен кыскарткан жокмун. Алла буйрук кылды, мен ошол өмүр түгөдү, рызкы түгөдү, мен алдым дейт экен. Мен силердин эч бир пендеге зулум кылган жокмун деп, ошол периште таң калат экен да, бул эмне мынча кыйкыраттар деп. Эгерде, эй, Азраил, эй, жанагы периште, эмне үчүн бул менин тууганымдын жанын алдың дейчү болсоң, мен маамурмун, мен буйрукту аткаруучумун, мага Алла буйрук кылды дейт экен, буйрук кылды. Эгер бул адам, бакырган адамдар, өзүн тытынып, жакасын тытып, жерге жатып бакырган адамдар эгер айтчу болсо өлгөн адамды, эмне үчүн өлүп калдың сен, сен жаш элең го, эмнеге өлүп калдың деп, эгер өлгөн кишиге айтчу болсолор, ал өлгөн киши алсыз, ал эч качан өзүн сакташчылыкка кудурети жетпейт. Эгерде ошол ыйлап аткан пенделердин жүрөгүндө, эй, Аллахым, неге менин тууганымдын жанын алып буйрук кылдың, сен жаш эле муну өлтүрүп койдуң деп, эгер жүрөгүнөн Алла үчүн ачууланып айткан болчу болсо, дептир, адам кафир болот дептир, Аллага каршы чыкты. Биз, урматтуу мусулман туугандар, ошол өлүккө ыйласын, мына хадисте келет, ыйласын дейт, бирок бакырып, кыйкырып. Сен бакырсаң эле жаңы периштенин ачуу келет, сен өлгөн баягы адамга, өзүгө, жаныга жабыр. Өлүккө кыйкырып ыйлашлык, ырдап ыйлашлык харам. Пайгамбар навха харам, анын жок жердеги нерселерин айтып кыйкырып ыйлашлык харам. Биз Аллах субхана таала баардыгыбыздын башыбызга жеткен мусибат бар, ошол мусибат жеткенде биз сабыр кылыш керек. Паланчы өттү, мындай өттү дегенде биз инна лиллахи ва инна илайхи рожиун, биз Алла үчүнбүз, Аллага кайтуучубуз. Эрте күндө мен да кайтам, эрте булам кайтат, баарыбыз бара турган жерге. Өмүрү түгөдү, ырыскы түгөдү. Мына беш периште баардыгы келип айтып кетти, эчтеке аккаган жок деп сабыр кылыш керек. Эң сабырдын башы биринчи укканда ошого сабыр кылыштык. Андан кийин мурун. Башында бакырып, ыйлап алып туруп, кыйкырып, тополоң салып, анан кийин сабырың ол сабырга өтпөйт. Ыйла, көз жашың чыгар, бирок мындай эле кыйкырып, бакырыш болбойт.